27-28 июнда Бишкек шаарында 25 өлкөдөн келген өкүлдөрдүн катышуусунда дүйнө элдеринин эпостарынын 5-чи фестивалы өтөт. Фестивалдын алкагында эл аралык илимий-практикалык симпозиум жана маданий ар түрдүүлүк парады болот. Маданий парадка байыркы дастан айтуу өнөрүнүн сакталышына Опол тоодой салым кошкон Алтай, Тыва, Саха-Якутия, Кытай, Казакстан, Тажикстан, Өзбекстандан келген айтуучулар катышат. Фестивалдын атайын коноктору индиялык белгилүү этникалык ырчы Мишель Варте, колумбиялык бийчи Иван Давид Гайтан, башка элдин руханий мурасын таанууга ынтызар мекендештерибизди иш чарага катышып, маданий азык алып кетүүгө чакырабыз.